Урматтуу айымдар, жаңы мастер-класс ушундай көйнөк токудум. Эми бул көйнөктүн эмесинде, үлгүсүндө сиздерге эмени көргөзүп берейин дедим да. Мына росток, жакасында резинка жок. Ошо ростокту кантип токуш керек. Анан кийин көйнөктүн жакасын, көйнөктүн жеңин, көйнөктүн этегин токуганды көргөзүп, анан могу реглан, регланда могу петлялар кантип санаш керек. Ошонун баарын ушул мастер-класста көргөзүп берем. Мастер-классты экиге бөлөмүн. Жакасын өзүнчө, анан бул жеңин, анан этегин өзүнчө түшүндүрүп берем да, жакыныраак камераны кылып. Азыр мен камераны жакыныраак коеюн дагы, анан жакасын сиздерге түшүндүрүп берейин. Азыр мен сиздерге ошо жака жөнүндө түшүндүрүп беремин. Мынакей көрдүңүздөрбү, мен конкретно ушул көйнөк жөнүндө айтып берем. Башка кийимдерди токсом, анда конкретно ошо башка кийимге тиешелүү кылып айтам. Азырынча көйнөк жөнүндө. Мен мындайынан 100 петля алдым. 100 петля алып туруп, анан кийин берде эмени болсо жеңин. Мынакей жеңин көрдүңүзбү? Мына жеңин көрдүңүздөрбү? Жеңин бөлдүм. Мына могу жерден жеңи. Мынакей. Ошондо биз рукавына берине 8 петля, 8 петля коштук. Бул көйнөктүн өзүнүн модели ушундай. Анткени биз жеңин аябай ичке кылабыз. Ошон үчүн бирден биз 8 петля алдык. Так, анан кийин байкадыңыздарбы, бирде резинкасы жок. Мынакей. Резинка жок эле. 100 петляны алдым дагы и бир 3 сантиметр токудум. Жөн эле круговой токой бердим. Эч бир резинка алган жокмун. Лицевой менен эле токудум. Анан бул жерге келгенде бөлүш керек болду да. Бөлгөндө мен мындай кылып бөлдүм. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Могул реглан, ноосу. 3 петля. Берде да 3 петлядан алабыз. 8 петля. Бул жеңдери. Бул алды, бул арты. Алдына, на лицевой жагына, бул мойну жагы алды. Передняя, көйнөктүн но жери. Асты, алды жагы. 40 петля. Бул жагына 32 петля алдым. Эмне себептен 32 петля алдым, эжекелер? Анткени биз азыр бул росток кылабыз и петляларды биз мындай кылып бөлүштүрөбүз да. Биз мойнун токудук. Могу жеринен, бул жеринен, мына регланынан баштайбыз, бөлүштүрүп баштайбыз. Бул жака биз келебиз, мынакей эжекелер. 32 петля менен келе беребиз. Бул жерге келгенде бирден биз кошобуз петляны. Жеңдерин чоңойтобуз да, реглан жагынан биз чоңойтобуз. Могу жеринен, бул жеринен, бул арчаны алганда, могу жеринен биз 3 петля болуп турган. Биянан бир накид кошулат. Ошондо бирде, могу жеринде 1 петля кошулдубу? Бул жака келгенде дагы 1 петля кошулду. 2 петля кошулду да. Турабы? 2 петля бир жеринен кошулду. Мынакей 2 петля. Саны көбөйүп атат. Ошондо биз мына жеңине келгенде, мына жерге келгенде 2 петляны токуйбуз. Бул жерге келебиз. Арчанын минтип токуп келатабыз. Токуганды биянан баштадык. Могу регландан баштадык. Бияка келатабыз, токуп келатабыз. Бирде 1 петля коштук. Могу 1 петля коштук. Көрдүңүздөрбү? 1 петля коштук. Бирде 3 регландагы петляларды токуйбуз. Берге да 1 петля коштук. Анан 2 петля берге токудук. Анан токуган эмебизде укороченный ряд деп коет. Могу жерге 1-2 петля токудук.
Мынакей. Берде накид кылдык. Регланын токудук. Анан регландан өткөндөн кийин жеңине келебиз да. Жеңинен келгенден кийин бирден 1-2 петля токудук дагы, кайра ошо жерден биз кайрылабыз. Укороченный ряд менен кетебиз. Кайра бул жака келебиз, токуйбуз. Бирде регландагы бирден петляны коштук. 3 петля регланын токудук, бияка кайра коштук 1 петляны. Кайра берге келдик 1-2 петля. 2 петля келгенден кийин кайра кайрылабыз. Минтип кайрылабыз. Минтип токуйбуз. Бул жерге келгенде мына 1-2 дегенде мына жерге биз кайрып кетпеди белек. Ошону токуйбуз дагы, кайра 1-2, бирде 2, 3, 4, 5. 5-чи петляга келгенде кайра биз кайрылабыз бул жака. Кайра кайрылабыз, бияка келебиз. Бердеги петлядан кайрылбады элек. Ошону токуйбуз. Берден 1 петля кошулат, берден да 1 петля кошулат. Кайра бул жагын токуп кетебиз дагы биягынан. 1, 2, 3, 4, 5. 5 деген петляны санайбыз да кайра кайрылабыз. Кайра кетебиз. Мынакей бияктан жакыныраак да ошо жерин тактап сиздерге көргөзөйүн. Мынакей. Бул жерге келип, бул жеңине келип туруп биз 1-2 деп туруп кайра кайрылдык. Бияка кеттик токуп. Бул жагында токуйбуз, бияка келебиз. 1-2 деген жерде дагы токуйбуз, кайра бияка кайрылабыз, кайра бияка келтирип токуйбуз. Жанагы жерден токтогон жерибизден токуп кетебиз да, ошо жерден эле петлядан дагы санайбыз. 1, 2, 3, 4, 5 болот. 5-чи петляны алабыз дагы, кайра биянан кайрылабыз дагы, бияка да ошондой кылабыз. Кайрылып, кайра бул жерден бияка кайрылабыз дагы, бул жака токуп кетебиз, бул жеңинен чыгабыз. Жеңинен чыгабыз дагы, алдына кетебиз, уже передке. Берден дагы накид бар. Берде 40 петля. Ошо 40 петлянын санаганда бир 10 петлясын токуйбуз дагы, 40 петлянын 10 петлясын токуп туруп кайра кайрылабыз бияка. Бияка кайрылып мындайынан келип, бул жака чейин келебиз дагы. Бирде положенный накидтерди алабыз дагы, 1, 2, 3, 4, 5 деп туруп 10 петляны алып кетебиз дагы, кайра кайрылабыз. Кайра кайрылып туруп бул жака кетебиз дагы, мындай кетебиз. Бирде 10 петля деген жерди токуп кетебиз да, ошо 10 петлядан дагы 10 петля санайбыз. Берге жетебиз. Кайра мындайынан кетебиз, мындай. Токуп туруп, кайра бул жака келебиз дагы. Могу жердеги 10 петля деген жерге келебиз дагы. Ортодо 20 петля калат. Болду. Ушунун баарын ушинтип отуруп санайбыз дагы, санайбыз. Кетебиз. Ошондо биз но жеңин токуганча бирден саны көбөйө берет петлялардын. Анткени накид кылабыз да. Ошон үчүн о жерде 8 петляга кем кылдык. Анткени бул жактан саны көбөйө берет. 1, 2, 3, 4. 8 петля бияка кошулуп калат да, биз алдына чыкканча бул мына жагынан мына жери мойну чоңоюп кетет. Ошон үчүн 32 петля алабыз. Анткени бул жерге дагы бул жакта тең, бул жака тең кылганда мына жердеги петлялар кошулганда, бул жакта петлялардын саны азайып, бияка көбөйүп кетип, анан арты алдынан узунураак болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз 32 петля алабыз, бирге 40 петля алабыз. Эми могундай бүт улам кошуп отуруп, мисалы 8, 4 укороченный ряд кылсаңыздар, бияка 8 ряд.
бияққа қосылып қалады. Мына арт жағына 8 ряд қосылады. 8 ряд қосылғанда мінекей арт жағы чоңырақ болып қалады алдына қарағанда. Бұл арт жағынан бағы мойныңардан мындай көтеріліп, мойныңар көтеріліп қалаттағы алдындағы тоқылған жақанын бұл емесе, бұл дайнан емеге ылды жағына түшіп тұрып, мойныңарға ментіп қалбайды да. Ошон үчүн ушундай кылып токуйт. 8 ряд бияка кошулат, бияка круговой токуп баштаганча. Анан болду. Бул эмелердин баарын эметкенден эле кете бересиздер, круговой кете бересиздер. Жаканы ушинтип токуйт. Мен мындайынан мына азыр мындайынан коюп берейин. Мынакей. Мына. Бул ушундай токулат. Бир жерде биз 32 петля алабыз. Анан могу жерден кошуп атпайлыбы? Улам накид кылып кошуп атканда 32ге улам ар бир рядтан 2ден кошула берет да. Эми обратный 8 кылганда бул жака 4 укороченный ряд 4төн кылганда деле 2ден санаганда 8 болуп калат. Ошондо биз 40, бири 40, бири 40 болуп калат да. Көрүңүздөрбү? Мына 3 эми баштаганда мына могу жерден баштап туруп бул жака келип туруп берден накид кыласыздар. Регланын токуйсуздар, кайра накид кыласыздар. Кайра 1-2 петляны токуйсуздар, кайра кетесиздер бияка. Бияка кетесиздер. Кайра берге келгенде накид, реглан, накид, кайра 2 петляны токуйсуздар, кайра бияка кайрыласыздар. Мындайынан кайрылып, бияка келгенден кийин бул жерден дагы кошобуз. 1, 2. Берден токуп кетебиз, берден 2 от алсак, берден эме 5 петляга жеткиребиз. 1, 2. А берде болсо 1, 2, 3, 4, 5. Берге келдик. Мындайынан санап, кайра арт жака кетебиз. Кайра берден мынакей могу жерде 1 петля кошулат. Арт жака уже санына 4 петля кошулуп кетип атат. 32 петляга 4 петля кошулуп кетип атат. Накид, реглан, накид, кайра 1, 2, 3, 4, 5. 5 петля токудук. Кайра обратный укороченный ряд менен кетебиз бияка. Кайра бияка келебиз. Берден дагы 1 кошулду накид, берге дагы 1 накид. Кайра берден келдик. 1, 2, 3, 4, 5 бүт токудук. Берден келдик накид, берден 3 реглан. Регландын петлясы кайра накид. Кайра бияка келдик дагы, берден 10 петляны санадык дагы, кайра бияка кайрылып кеттик. Токуп атабыз мындай, токуп атабыз, булардын баарын токуп атабыз. Берге келгенде дагы накид, реглан, накид, кайра берге келип туруп 10 петляны токуйбуз. Кайра бияка кайрылабыз. Мындай кайра кайрылып, укороченный ряд менен келебиз дагы, бияка кайра накид, реглан, накид. Бул жактын баарын токуйбуз. Берде 10 петляны эмет кетпеди белек. 10 петляны дагы укороченный рядты токуп кетебиз дагы, берге дагы 10 петляны токуйбуз. Мындайынан кайра кайрылабыз, мындайынан берден кайрылып, бияка келебиз. Берден берге келгенде дагы накидтерди унутпайбыз. Берден 10 петляны токуп кетебиз, кайра 10 петляны санайбыз. Кайра мындайынан кайрылабыз дагы. Бүт накидтер, реглан, жеңи, алды, бүт токуп, анан ушундай круговой кетебиз. Болду. Жакасы анан кийин бизде моундай болуп калат. Эми 8 ряд, 8 ряд өйдө көтөрүлөт да, 8 ряд. Ошондо мойну ушундай болуп калат. Берде реглан эми удлиненный реглан, берде узун эле. Өтө узун эмес, бирок узун эле. Кыска эмес. Негизи мындай деле болот да. Эмеге бир 15 сантиметр ушундай жетет да, берде 15 сантиметрден көбүрөөк. Азыр мен сиздерге айтайын. Регланы 30 сантиметр. Удлиненный реглан, берде болсо мен накидти жөн эле бул эмеден илип кетип аттым. Атайлап прям петляны үстүнө жипти илген жокмун. Ошо реглан менен жеңимдин ортосунда өзү жипти мындайынан эле суруп чыктым да, узартып. Вытянутая петля деп коет, вытягивать еттим.
Ана ушинтип отуруп мынакей алды эжекелер, если төш жагыңардан эме объему чоңураак болсо, берден кошуп койсо болот. Берден дагы укороченный ряд кылып мындай выточка кылып койсо болот да. Мынакей жең жөнүндө мен сиздерге айтып бердим. Резинка кылган жокмун. Шыр эле 100 петляны алдым, 100 петляны бир 3 сантиметр токудум, жөн эле круговой менен эле токой бердим, резинка кылган жокмун. Бирке минтип буралып калса, жашнакай көрүнөт минтипчи, бирок бул жип буралган жок. Негизи минтип буралып калат башка жиптер. Мынакей сиздерге жашнакай сулуу же эме жака. Мынакей болду. Бул эмеси ушундай. Эме росток деп коет. Ушул ростокту токуп көрүңүздөр, кичинекей балдарга баштаңыздар. Мен многу джинс деген жипти алгам. Ошо джинс деген жип менен токуп, бул бир аз өзүн таштайт. Мага бул жип жагып атат. Анткени бул хлопок менен катон. Мага денеге аябай жагымдуу, жакшы, аллергия болбогон, анан өзү да көлкүлдөп турат экен, мындай жумшак болуп. Мен атайлап аябай бош токудум. Бул көйнөктөрдү, мен бул көйнөктү дагы башка вариант менен дагы сиздерге көргөзүп берем. Азырынча ушул мастер-класска көңүл буруп, биз менен бирге болуңуздар. Эмки мастер-класска чейин лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.